Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатка чыгып жаткан дагы бир тамды тартып берем. Там издеп жүргөндөр, анда эмесе бул видеого назар салыңыздар. Так дареги Горгаста, Подгорный көчөсү, 8-номерде жайгашкан чоң там жанында, чоң временкасы менен, баардык шарттары менен, ичинин баары евро, 8 сотикте жайгашкан тамды тартып берейин. Анда эмесе аягына чейин көрүп туруңуздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Мынакей, туугандар, кирип келгенде бул жагында топка экен. Мен силерге азыр чоң тамдан биринчи баштап тартып берейин, андан кийин бул жакта временкаларын тааныштырам. Бисмилля деп киргенде эле мына эшиги жакшы эшиктер. Киргенде ичинин баары евро, дубалдардын баары обой, потолокторду өзүңүздөр көрүп атасыздар. Сол жакка киргенде бул жагында кладовкалар экен, кладовкалары. Андан кийин коридор менен кирип, оң тарапка балдардын уктоо бөлмөсү. Өзүңүздөр көргөндөй, баардык заманбап асма шамдар, мынакей люстралар. Потолоктордун баары натяжной потолок. Дубалдардын баары обой, айнектердин баары пластик. Полдун баары жакшы ламинаттардан салынган. Андан кийин түз киргенде бул жагы зал. Мынакей залды да өзүңүздөр потолокторун баа бериңиздер. Натяжной потолок, жакшы кымбат люстралар, жээгинин баары софиттер кеткен, дубалдардын баары обой, паровой отопление. Андан кийин залдан дагы бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Ичинин баары обой жабыштырылган. Жакшылап сүйлөшсөңүздөр, ушул мебелдер дагы калтырылат, туугандар. Мына мен силерге чоң тамды тартып бердим. Анда эмесе наркы временканы тартып берейин. Временка дагы эки бөлмөлүү, ичинде баардык шарты бар. Мынакей, бисмилля, киргенде эле оң тарабында душеваясы, баардык шарттары менен кафелденген, туалет, раковина. Бул жагында кухня. Бул жерде отопление от менен дагы, ток менен дагы. Мынакей өзүңүздөр көргөндөй, баардык шарттары жакшы. Андан кийин бул жерде чоң холл. Квадраты менимче болжол менен 5ке 5, 25 квадраттын айланасында. Дубалдардын баары обой. Бул холдон түз киргенде бул жагында дагы бир спальный уктоо бөлмөсү. Азыр огород жагындагы мен силерге тартып берип коеюн. Жакшы жери, туугандар, 8 сотик экен. Тапчан коюлган экен эшиктин астында. Үстүндө навес. Огородду өзүңүздөр көргөндөй, өрүктөр, алмалар, роза гүлдөр. Бул жагында очок канасы навести менен. Жана ошондой эле бул жагында дагы бир склады, чоң склад бар экен. Азыр отун кана болуп турат экен мынакей. Баасын 65 000 доллар сурап жатышат. Өзүңүздөр дагы төмөндөгү номерге чалып, соодалашып, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр.